Ассалам алейкум! Бул видеонун экинчи бөлүгү. Мен бул видеодо без вложения акча чыгарууну көрсөтүп берем. Кантип акча чыгарыш керек экенин ушул видеодон аягына чейин көрүп турсаңыздар, үйрөнүп, билип аласыздар. Бул сайттан мен без вложения, акча салбай, заданияларды аткарып, видео көрүп, лайк басып, акча таптым. Менин азыркы учурда балансым 633 рубль деп турат бул жерде. Ушул 633 рубльди азыр чыгарып алабыз. Чыгарыш үчүн бизге Йобит биржасы жардамга келет. Баланстын үстүн басабыз. Ушул жерге Йобиттен адрес алып келишибиз керек. Биз через Йобит биржасы аркылуу бул акчаларды чыгарып кетсек болот. Алгач азыр биринчи Йобит биржасына барабыз. Мен кирип алайын, войти кылып. Йобит биржасынын ссылкасын описанияга коюп коем. Ошого катталып, ушундай видеодогудай кылып чыгарсаңыздар болот. Кирип алгандан кийин «Баланс» деген жерге киребиз. «Баланс» деген жерден поиск кылып, WRUB деп издейбиз. Мынакей, чыкты. Ушул жерден WRUB дегенди, плюс дегенди басабыз. «Вывод плюс» деп турат. Ошо плюсту басканда бизге мындай «Адрес занят» деп атат. «Получить новый адрес» дегенди кайра кайра басабыз. Ошондо бизге адрес чыгарып берет. Кайра кайра дагы басабыз, басабыз. Мынакей, адрес чыгарып берди. Ушул адрести эми скопировать этебиз. Туура копиялап туруп, бул жака алып келип коебуз. «Ваш адрес кошелька» деген жерге коесуздар. Сумма 633 рубль деп жазабыз. Эми «Вывестини» басабыз. Бул жерде туура эмес адрес деп атат. Мен туура эмес копировать этип алыпмын. Кайрадан барып, туура, шашпай, баардык бир дагы цифра тамгасын калтырбай копиялайбыз. Мынакей, эми копияладык. Эми туура болду деп ойлойм. Буну өчүрүп коебуз. Азыр эскини өчүрүп туруп, жаңыны коебуз бул жерге. Эми «Вывестини» басабыз. Мынакей, вывод успешно кетти. Обработкада турат, азыр ожиданияда турат. Мына, 2 минутта эле уже түшөт. Успешно болуп, 2 минутка жетпей эле Йобит биржага түшөт. Эми бул Йобит биржага кайтып келебиз дагы, биз экранды, бул жерди обновление кылабыз. Бул баскычты басып, обновить этебиз экраныбызды, себеби эски экран боюнча калып турат. Бул жерден сразу көрүнүп кетпейт акчабыз. Эми болсо биз мына жерде баланста турат, WRUB деп баланстын ичинде турат, көрүп атканыңыздардай. Эми болсо биз ушул WRUBту түштү, рубль түштү. Эми буну мен мына «Трейд» деген жерге кирип туруп, бул жерден сатам, Догикоинго сатам, алмаштырам Догикоинго. Ал үчүн мына «Маркет» деген жерге WRUB деп жазабыз. Ушул жерден рубльга алмаштырсаңыздар болот, лайткоинга, догикоинго, биткоинго алмаштырсаңыздар болот да. Мен азыр догикоинду алмаштырыш үчүн доги WRUB доге дегенди тандайм. Ошонун үстүн басабыз. Үстүн басабыз. Баскандан кийин бул оң тарапка мына «Свап» деп чыгат. WRUB догикоинга стрелка деп турат. Биздин баланста 626 WRUB бар. Ошону бул жерге «Отдать» деген жерге жазабыз. 626.67 деп жазабыз. Биздин 626 W неме рубльбуз неме болот экен? 98 догикоин болот экен. Бир догикоин 6 рубль 30 тыйындан, 39 тыйындан болуп жатат. Эми мына, балансыбыз догикоинго өттү. WRUB жоголду, догикоин пайда болду. Эми кайра «Балансы» деген жерге келебиз. Бул жерден жакындатып карайбыз. Бул жерде уже догикоин 98 штук деп турат. Эми догикоин оң тарабында турган минус баскычын басабыз. Минус баскычын басабыз. Андан кийин бул жактан, мисалы, мен Бинанска котором. Бинанстан догикоин адресибизди алып келебиз. Биринчи догикоин сетинде болуш керек, башка сетте болбош керек. Ошол догикоин адресин алып келебиз дагы, кайра Йобит биржага барып, бул жерге «Адрес кошелька» деген жерге коебуз. Анын астына баардык догикоинду чыгарам дегендер болсо, «Максимум» дегенди басабыз. Максимум баарын чыгарам дегендер болсо. Анан комиссия үчүн 10 догикоин кармайт экен. Бул дегени 60 рубль, 65. рубльдай болуп калат, комиссия кармайт экен. «Запросить» дегенди басабыз. «Запросить» дегенди басабыз. Бул жерде менден Телеграм подключение болгон үчүн Телеграмдан «Подтвердить вывод» дегенди бас деп айтты мага. Аны кайсыл жерден билебиз? Аны «История баланс», «Вывод», «История» деген жерди карасаңыздар, могу жерде «Подтвердите Телеграм» деп турат. Ошол жерде окуп туруп эле мен жасадым. Эми экранды обновление жасайбыз. Бул жер уже «Процесс» деп көрсөтөт бизге, процессте турат, бирок баланска түшө элек. Мен 5-10 мүнөт күттүм бул видеонун ичине киргизип коеюн деп, бирок баланс процессте туруп, мага Бинанска келип түшкөн жок. Ошондуктан видеону жыйынтыктай берейин, бирок түшөт. Ал 88 доги коинубуз 6,5 доллар болот экен, достор, без вложения.